Урматтуу телевизор көрүүчүлөр, мунушундай дары чөптөрдүн жөнүндө сөз болуп жаткандан кийин мен дагы бир чөптүн сыры же болсо аны кандай пайдаланыш керек, аны кантип териш керек, мунушулар жөнүндө дагы айтып өтөйүн. Бул албетте азыркы илимде же азыр фармацевтикада бул чөп жөнүндө толук изилдөө боло элек деп айтсам жаңылышпайм. Же бул чөптүн аты жады куурай деп айтылат. Жады куурай, мен бул жерде машинадан өтүп көрүп тартып алган элем, өзүм көргөзө албайм. Бул келген ооруларга берүүгө даярдалып коюлган гана чөп болчу. Бул жады куурайды тейилгертен ата энелерибиз айыл арасындагы бүбү энелерибиз ооруган эже карындаштарыбызга сезгенген табарсыктардан, жатындан, бөйрөктөн сезгенген учурларында мунушул жады куурайга буулап же жады куурайдын чайы менен ичирип аларды дарылап келишкен. Мунушул жады куурай чөбү. Мен бул жөнүндө сиздерге ушуну дагы суранып кетмекмин. Бул куурайлар эме шыралжындар классына кирет дагы, ошол шыралжынга окшоп өсөт. Канчалык бийик жерден терилсе, бул чөптөрдүн мейли эрмен болсун, мейли бул жады куурай болсун, мейли башка чөптөр болсун, бүтүндөй ал канчалык бийик жерден жана таза жерден терилген болсо, ал өзүнүн ооруларга карата таасир этүү күчүн сактап кала алат же күчтүү жардам бере алат. Мын ушундай чөптөрдүн дагы бирөөсү ушул жады куурай. Ошондой эле дагы бир чөптүн, бул дагы кайталап айтып кетем, фармацевтикада али элибизге белгисиз болуп келген дагы бир чөптөрдүн бири же абдан бийик тоо желдеринен терилген чөптөрдүн бири бул бурма кара деп айтылат. Бурма кара элибиздин арасында ушундайча аталып калган: бурул мени кара, карабасаң менин жүзүм кара дейт. Мен жетимиштен ашык ооруга даба деп айтылып калган жактар бар. Бул мындайча жасалган. Мен албетте бул жерде шартка жараша өзүмдүн ооруларыма даярдап койгон гана майдаланган түрүндө сиздерге көрсөтүп жатам. Бурма кара бул бийик, абдан бийик тоолуу жерлерде же куюлма шагылдардын арасында өсөт. Ал илгертен ата бабаларыбыздын кандайча пайдалангандыгы жөнүндө бир аз айтып өтөйүн. Бул суук тийген убактарында же эл арасында калган, жана жогоруда айттык го, жетимиш ооруга даба деп жөн эле айтылбаса керек. Бунун басып өткөн тарыхы элибиздин жашоо тарыхына тыгыз байланыштуу деп айтсам мен жаңылбасам керек. Бул ичеги карын ооруларына, азыркы учурдагы давлениянын тез тез көтөрүлүп кетип аткан учурларына, ошондой эле азыркы учурда кеңири жайылып бараткан остеохондроз ооруларына абдан күчтүү жардам берет экен. Бул менин өзүмдүн келген ооруларыма карата пайдаланып, аларга берип, алардан айыккан жактарын карап көрүп, анан толук түрдө айта алам. Же бул азырынча бизде фармацевтикада азыр мындай дарылы катарында мындай изилденип толук эме илимий түрдө чыга элек. Мына ушул бурма кара жөнүндө сиздерди тааныштырып өттүм. Ушул чөптөрдү, маселен бурма кара жөнүндө ичип аткан убакта кантип пайдалануу керек? Бул деле эгерде кимдир бирөө пайдалангысы келсе, ал кадимки эле көк чай салганда чайниктерге ошол өлчөмүндө алып, ошол өлчөмүндө алып, же бир чоң чай кашыктары менен өлчөмүнө бир литр сууга өлчөп салса болот. Ал сөзсүз түрдө термоста демделүү менен ал жарым саат убакытка чейин демделип турулуш керек.
Ошондой эле мен дагы бир нерсени айтпай кетмин. Сахар менен ооруган оорулар үчүн абдан чоң жардам берет, бирок албетте дарыгердин көрсөтүүсү менен гана. Ашыкча ичип алуу бул давленияны түшүрүп жиберүүгө алып келиши мүмкүн.